Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: Рамазан айы кирип келген учурда асмандын эшиктери ачылат дейт. Башка бир риваятта бейиштин эшиктери ачылат, башка бир риваятта ырайымдын эшиктери ачылат дейт. Үч риваят айтылат, урматтуу бир тууганым, бирок үчөөнүн мааниси бирдей. Асман эшиктери ачылат. Асман улуулук, урматтуу бир тууганым, бийиктик. Анын эшиктери ачылат дейт жана бейиштин эшиктери ачылат. Асман эшиктери ачылат деген, урматтуу бир тууганым, асманда тосмо жок, асман ачык болуп турат дагы, Кудайдын ырайым мээримдери ошол адамдарга ачык эшиктен кандай кирген болсо, асмандан дал ошондой төгүлөт деген мааниде. Бейиштин эшиктери ачылат дегени ошол асмандан келген Кудайдын ырайым мээримдери себеп болуп, адамдар бейишке кире турган болот. Рамазан айында адамдар бейишке киргенге ылайыктуу болуп калышат деген сөз. Ал эми рахмат эшиктери дегени, урматтуу бир тууганым, бул мына ушул түздөн түз мааниси. Жана тозоктун эшиктери жабылат. Тозоктун эшиктери жабылат десе, капырлар да тозокко түшпөй калат деген сөз эмес, алар түшө берет. Болбосо жанагы Бадыр согушу Рамазанда болгон да, ошондо тозокулар тозокко түшүшкөн түз эле барып. Бул деген сөз ошол адамдар бейиштен жакындап, бейишке жакындап, тозоктон алыстаганга мүмкүнчүлүк түзүлөт деген маани келип чыгат. Анан текстти түз түшүнгөн кээ бирлер келип алып туруп, тозоктун эшиги жабылат экен деп, күнөө иштерди кылса боло берет деген сөз эмес, урматтуу бир тууганым. Кимде ким өзү үчүн тозоктун эшигин жапканга аракет кылса, мына ушул айда мүмкүнчүлүк көп деген маани келип чыгат. Жана шайтандар бул айда байланышат дейт. Чындыгында Рамазанда шайтандар байланып калат, Рамазан эместе бош болот, орозо убагында байланат. Бирөөлөр айтат: эгер байланган чын болсо, анда эмне үчүн биз Рамазан айында күнөө иш кылып атабыз дейт. Деги эле, урматтуу бир туугандар, шайтандар адамдарды мажбурлап кылдыртышпайт күнөөлөрдү, шайтандар таасир берет. Ошол шайтанды ээрчиген адамдар Рамазанда, Рамазандан сырткары күнөөлөрүн кыла берет. Адам эгерде шайтан азгырып, анан шайтан аны кыйнап, мажбурлап апарып күнөө кылдырып койсо, анда кыяматта адамдар күнөөкөр болбой калат эле, шайтан кылган дейт эле да. Жок, Рамазандын ичиндеби, сыртындабы, күнөөнү биз өзүбүздүн ыктыярыбыз менен, өзүбүздүн тандообуз менен, каалообуз менен кылабыз. Болгону шайтандын азгырыгы Рамазан айында азаят, урматтуу бир тууганым. Мисалы үчүн, кээ бир адамдар, мисалы үчүн, туура эмес идеологияга баштап кетсе, ал өлүп калса деле азгырыгы тура берет. Ошол сыяктуу болуп, шайтан байланып калса деле, ошо орозо киргенге чейин шайтанга таасирленип, анын жолу буга жагып, ээрчип кеткен адамдар өздөрүнүн нафиси менен күнөө иштерди кыла берет. Бирок шайтандын өзүн, Рамазандын өзүндө адамдар жаңадан бир күнөөгө аракет кылып кирип кетип, ыктымал азыраак, анткени шайтандар азгыра турган азгырыктан тосулушат, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн Рамазан айында башка айга караганда күнөөлөр азыраак болот. Рамазан айында адамдар көбүрөөк сооптуу иш кылганга аракет кылышат. Шайтандар байланат дегенде, биз дароо чынжыр менен байланат дейбиз. Анан шайтан деген оттон жараса, чынжыр ээрип кетсе кандай болот десе, ал байланганы Кудайым билет, кантип байланганы. Ал бизге маалым эмес. Болгону биз ошо байланат деген түшүнүктү кантип түшүнөбүз? Шайтандардын өздөрүнө, жиндердин өздөрүнө жараша кандай байлануу бар экенин аны Кудайым өзү билет. Болгону адамдар өздөрүнө түшүнүктүү болушу үчүн адамдардын жашоосундагы кээ бир сүрөттөрдү мисал катары келтирген.